Абдан сулуусуң. Сен дагы, апей, сен күчтүүсүң. Сени сагындым. Сен бир аз кечиккениң үчүн толкундана баштадым. А, кечир, ага биз айыптуубуз, биз дайыма кечигип жүрөбүз. Андай эмес, эшегибиз кашаң. Дагы эле качуу жолун издеп жатасыңбы? Издегенде эмне? Захария, биз даярбыз, жүрө кой эми. Той эң сонун болду. Жакшы баргыла. Жусуп, сен дүйнөдөгү эң бактылуу эркек болдуң окшойт. Менден кийин эң бактылуу эркек менмин. Так, ушундай, сен туура түшүндүң, азаматсың. Өзүңдү кандай сезип жатасың? Укмуш! Силер буга чейин Бейтлехемде болдуңар беле? Биз буга чейин эч жерде болгон эмеспиз. Андай болсо, бул сапар силерге жагат. Жаңы падыша тууралуу кабар барбы? Ооба, мен анын кайда экенин абдан билгим келет. Ошондо мен да урматымды көрсөтөм белек менен. Мариям, сен коркунучтасың. Менин айткан сөздөрүмдү өтө кылдаттык менен угушуң керек. Булар бошпу? Таанышып алгыла, бул Жусуп менен Мариям жана алардын ымыркайы. Ийрибиз чоңоюп жатат. 9 айдан бери уктай элекпиз. 9 ай? Көз ирмей элекпиз. Көзүңөр эмне болгон деп коем? Эмне? Менин көзүм эмне болуптур? Эч нерсе.